Борбордо жол кирени көтөрүү маселеси кайрадан көтөрүлдү. Бул жолу айдоочулар менен жүргүнчүлөрдү ташуу бирлигинин өкүлдөрү акыны 15 сомдон 20 сомго чейин жогорулатууну талап кылып жатышат. Эгер айткандары аткарылбай турган болсо 18 январдан тарта İş taştoğu barışan eskesip çatışat. Geçe kala bilginin ökülleri jana jürgünçülördü taşıyıcılar asasiyasının mücelleri aydoğuçular katışkan jeyin ötkön. Anda komduğuna kabulgan jol gire aksın joğurlatığını sunuştaşkan sebebi uçurda geçe bustun eyleri oğur avaldakenin. Pandemiyadan olan göpçülügü jumuştan ayrılganın jüye geltirişüdü. Bundan tışkarı tetiktermenin güyüçümay kımbat tap çatkanlıktan payda tappay çıgımga iştep çatkan aytıp çatışat. Последние 5 лет это просим. Биз 45 жылдан бери карап бергиле деп суранып келебиз. Айдоочулардын чыгымдарын карап көрүп, азыркы баа менен салыштырып көрсөңөр. Ал тургай сунушубуздун негизинде мурдагы вице-мэр Сетников 2020 жылдын февраль айында токтом чыгарган. Бирок бул токтом аткарылган жок. Биз айтып жатабыз. Азыркыга чейин королгон чыгымды төлөп бергиле деген жерибиз жок. Болгону 20 сомго көтөрүп бергиле деп жатабыз. 2000 жетпей атат да магач. 2000 сом берип тур. Мен кече өнөрдөн алган карыздарым берилдиктин да. Анда 1000 сом берип. 1000 сом бар, ошону кечке чейин бересиң да. Оо, кечке чейин берем. Бүтүп калса, фараван бүтүп калса, кечке чейин чыгарып берем да. Элчибек Идрис уулу 9 жылдан бери эл ташып иштейт. Анын маршруттук каттамы жүргүнчү көп түшкөн тилкеде болгондуктан, күнүмдүк чыгымдан сырткары 5000 сомго чейин пайда тапчы. Карантинден кийин жумушу жүрүшпөй калганын айтат. Көчөдө жүргүнчү жок. Күндө тапканы күйүүчү май менен машинасын оңдоодон ашпайт. Бүгүндө жакшы маанай менен чыгып, бирок жол тагак болгондуктан, тормозу кармабай унааны сүзүп алган. Фарасы сынып, оңдотконго таштаган. Эми машина өзүмүкү, күнүгө ушу азыр окуучулар жок, студенттер жок. Берсен баарын бат. Мына 1400 сом иштедим кече күнү. Мурдагы күнү 1300 сом иштедим. 1200 сом иштедим мурдагы. Кече күнү иштегеним кошсом да жетпей атат. Азыр ремонт кылсамчы. Азыр колоткам да түгөнүп калды. Азыр которушум керек. Колотканы которгону бир жагы 200 сом, бир жагы 200 сом, 400 сом. Колотка өзү 470 сом турат экен. Общо 970 сом менен колоткасына эле кетет. Айдоочулардын мындай талабы шаардыктардын нааразычылыгын жаратары турган иш. Жумушсуздук курчуп, азык түлүк кымбат болуп турганда жол акысынын кымбатташы ансыз да араң күн кечирип жаткан тургундардын жашоосун ого бетер оорлотот. Калктын аярлуу катмары коомдук транспортто жүрүүн эске алганда орто эсеп менен 18000 айлык алган адамга кыйла эле түйшүк келтирет. Туура эмес да. Анда зарплатаны да көбөйтүш керек да, анда пенсияны, пособияларды көбөйтсүн. Андан кийин уже 15 кылса болот да. Мне кажется, 10 сом эле нормальный го. Мен аларга деле бала бакырасын бакканга деле аларга деле эметип бериш керек да. Анан 15 сом болсо деле жакшы эле болот аларга деле. Эми бирүбүздүкүн бирүсүн да адамдар түшүнүп эме кылып берсе жакшы эле. Пенсия аз болсо, жашообуз кыйын болсо кантип 15 сом? Студенттер эптеп окуп атат. Биз пенсиябыз аз. 15 сомго макул эмеспиз. Бишкек шаардык мэриясынын транспорт башкармалыгынын өкүлү болсо, айдоочулар менен жүргүнчүлөрдү ташуучулардын талаптары алар айткан мөөнөттө орундалбастыгын белгилейт. Маселе антимонополия агенттиги жана экономика министрлиги менен макулдашылып, шаардык кеңеш тарифти жогорулатууга макулдугун берсе гана көтөрүлөт. Ага чейин ишке ашыруунун башка жолу жок. Бирок кала бийлиги эртеби кечпи коомдук транспортко болгон жол акыны жогорулатары белгилүү болду. Көтөргөнгө менин оюм болот. Көтөрүүгө болот. Бирок бул деген жана мен айтып кетпедим да бир жолу. Бул процедуралар көп процедуралардан өтүш керек бул нерсечи. Көтөрүүлөрдүн алдында бир ай мурун элдерге баягы обсуждение кылат, обсужденияга коюлат. Элдердин баягы ойлорунун баягы жыйынтыгын ойлору баягы ар кандай ойлор болот да. Ошолордун ойлору негизинде жыйынтыгында анан эгерде элдер макул болсо тариф көтөрүлөт. Эгерде макул болбосо кайра ошол боюнча эле калат. Тарифтин жогорулашы боюнча азыр коомчулукта эки ача пикир курч. Кала тургундарынын басымдуу бөлүгү буга каршы болсо, айдоочуларды жактагандар да бар. Ишти таштоо кичи бустардын ээлеринин шылтоосу. Алар ушундай жол менен кала бийлигин коркутуп, өз талаптарын орундатууга көнүп алышкан дешет айрымдары. Маршруттук такси айдоочуларынын жумушка чыкпай коебуз деп сес көрсөткөнү бул биринчи жолкус эмес. Ар жыл сайын жыл башында элди көчөдө калтыруу адатка айланып калган. Мэрия болсо каттамдарды иштеткен фирма жетекчилерине эч кандай чара көрүүгө күчү жетпей келет. Маселени чечүү шаардык кеңештин колунда болгону менен депутаттар эки тараптын тең көңүлүн кыя албай убара. Вот, ну как бы знаете, здесь вот палка о двух концах. Чындыгында бул маселе азыркы кеңеш келгенден бери көтөрүлүп келет. Баарыбызга маалым,
Бишкек жыл сайын кеңейип, калктын саны ошончо көбөйүүдө. Бирок транспорт маселеси курч бойдон калууда. Шаардык кеңеште ушул тармакты тейлеген туруктуу комиссия жылда бюджетти карап жатканда 150-200 автобус сатып алууга каражат бөлүүнү карайбыз. Былтыр да караганбыз. Тилекке каршы пандемияга байланыштуу шаардык казынада тартыштык жаралып алынбай калды. Кичи бустардын айдоочуларын дагы түшүнсө болот, алардын дагы чыгымы көп болууда. Коронавирус жайылганга чейин каттамга 4000ге чукул кичи бустар чыкса, азыркы учурда болгону 1200дөй гана эл ташууда, калганы жумуш которуп кеткен. Дүйшөн Шаршембеков, Турган Ниязов, НТС.